Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор! Сатууга мына кабак башы келишкен бир жакшы тай чыгат. Азыр маалыматын алып, тайды көрсөтүп беребиз. Тайдын, достор, келгенине бир жума болоюн деп калды. 11 айлык тай, достор. Азыр тиштерин, куйруктарына көрсөтүп берем. Мына, кулун куйруктарына эле жаза элек, достор, таза. Достор, колго жаңы көнүп атат. Сентябрда туулган кулун экен, достор. Абаканына келгенине бир ай болду. Тайдын формалары, бою 1,48 сантиметр дейт, достор. Соору жактарын көргүлө, буттары. Так, туяктарын дагы кыркып, кичине жошутко жетелегенге анча көнө элек, достор. Кулактын чоңдуктарын карагыла. Тайдын, мына, достор, мүчө сыны өтө жакшы. Азыр баазын да сурап берем. Адреси Аксы, Аксынын Кербен деген жеринде, достор. Ой, жаныбар. Баазы, достор, 170 000 экен. Кеми бар экен, буюрса, кеми болот экен, достор. Адрестер айтылды, номерлер жазып калтырабыз. Номерлерге байланышып, достор, жанына келип көрүп, жактырып көрсөңөр болот, достор.